Жалал-Абад, Жалал-Абад. Жалал-Абад калды, Жалал-Абад 85. 85ке болот дейби, ака? Болот дейт. Канчага берет дейт? 87 бер дейт. 87 бер дейт. 87 бер дейт мына. Канча убакыт жемжеди, балбан, бул? 4 ай кармалды. 4 ай жемжеди да бул. 4 ай жемжеди. 1 жаш 2 айлык торпок бою. Ал содоңарды берсин. Ошондой, туугандар. Бүгүн 5 июнь болду. Мынау жаныбар буканы көргүлө. Элдин баары ушуна карап турабыз бияктагы мына. Сатылды 163. 163кө кетти. О, аркасынан. 163 болду. Базар курган касаптар алды. Базар коргондун касаптары алды мына. Базар коргондон. Базар коргондон жейт экенбиз аңгуздун көчүнөн, э? Ооба. Ака, атыңчы, көз чамада. Канча деп берет? 370 кило. 370 килограмм, а, көз чамада, карайык. 370 килограмм. Көз чамада эми. Тагидан bayla. Жаныбар. Канча байладыңар буну? Бакканы 1 жыл 7 ай. 1 жыл 7 ай байладыңбы, э? Ушу палбан багып, мага карап калган палбан. Вам молодец мына. 1 жыл 7 ай багып тур да ушу палбан муну. 163 000 ат жаныбар. Жакшылап коштошсуң, балбан. Жакшылап. Үйүндө 52 бар экен мындайдан. А, bundan 53лүк бар экен. Жалгыз болсо алиги көңүлү түшүп калган болот да буга. Но 40 000 болду мына туугандар. Кунажын, торпок. Ушу букаларды ушул жерде тура козгобуз. Кайсынын баасы кандай болот экен? Көрөлүчү. Чыккандай сурайлычы. Баягы кунажын 40 миңге чыгып кетти эле торпок. Бу 37ге чыгып кетти. 37, туугандар. 37. Эмне туруп алып, ака канча болду, ака канча болду деп бешке турабыз эми. Нары өткөнүн дагы, бери өткөнүн дагы. 76 000 сом болуп кетти ушу, 76 000 сом. 76 000 сом. Нерде биз сурасак, бизден дагы сурай берет. Канча болуптур, канча болуптур деп. Биз алиги жарыя кылып турабыз жердин өзүндө дагы. Элдин баарына жеткизип. Коч, коч, тиштейт. Тиштейт жаныбар, коч. 110 000 болуп турушу. Узун, бийик. Торпогу дагы дадыл экен. 110 000. Кебетесинен үчтү туугандай го, желин дагы жакшы экен. Ө, шепим, бу канча болуп кетти? 106бы? 106. Бул музоосу аркада экен. Ö, баласы барбы? Жаңгачма экен да, бул жаңгачма. Биринчи. Баласы бар экен. Биринчи туңгуч экен. Музоосу биякта калып кетти. Мына музоосу келди мында. Бияка кетти, бияка кетти, ака, бияка кетти. Ооба. Ө, шепим, бу канча болду, шепим? 106? 106 дейди. Музоосу эркек. О, чарасын көргүлө, чарасын. Мына элдер тосуп калды, жакшы көрүнбөй калды. 106 000гө чарасы дадыл экен, торпогу эркек. Мүчөлүү торпок экен да, дадыл. Булчуңду, булчуңду. Ака, канча болду бул? 90 000 сом болуп тур мына. Порода акбашпы, сементалбы? Ошондой. 90 000 сом болуп тур ошо. 80 000 болду мына эт таргылуу этке багылган 80 000 сом болду ошо. 61 болду, 61. Билбейм сом болду, билбейм сом. 61диби? 61дин өзүн дагы көрөлү дейт. 61ди ушундай буксовать алып кеткан жерине тартып коеюн эми. Өзүн дагы көрөлү дейт. Айылдаштар бири бирин тартып берет да. Мына баланы тартып койгон деп. Кийин группага чыдап коет. Паранча мал базарда жүрөт деп. Канча болду? 83 миң сом болду мына. Сөөктүү уй. Жем берсе дадыл оңолот ама бул. 83 деди беле, ону торпогу эркек экен. Боло турган торпогу экен да. 86. 86 миң сом. Мындагы торпогу дадыл экен. Энеси дагы дадыл 86 миң сом. 86 миң. 67 миң болду ушу туугандар. 67 миң. 67 миң болду. Ушул жерде туруппуз да, мына жерде. Мынаяктан күн чыгып анча мынча жакшы чыкпай калат экен. Эми барына кайыл болобуз эми. Досум, канча болуп кетти? 85 миң болду туугандар. 85 миң, торпок ургач экен. 85 миң сом болду ошо. Ака, канча болуп кетти, ака, ушу? 40 миң сом болду. 40 миң сом болду ушу. 40 миң сом болду ушу эркек торпок. 40 миң сом. 2 болду. О, 132 болду. Панаманы алды, ошо Панаманы. 132 болду. Дагы кайсы канча болду? 37 жарым болду. 137 жарым. 37 жарым болду. 37 жарым болду. 37 жарым болду. Алган кайсысы? Алган кайсысы? 37 жарым болду. 137 жарым. Дагы кайсы канча болду, ака? Дагы кайсы канча болду? Базар таштады. Базар таштады. 10 миң, 7 миң, 8 миң. 10 миң, 7 миң, 8 миң ушундай базар таштады. Так, монун баасын айтты, уктуңар. Жакшылап көрсөтөйүн моюндарын. Ош эки 31ден болуп кетти эки. Кайда турасың, Азамат? Эки кунажын торпок 31ден болду. Каяка кетти булар, ака? Жайлоого. Жайлоого, кайсы жайлоого? Кайсы бир жайлоону айтты, жакшы угулбай калды. Жайлоого кетти. Канча болду бул узу карасы? Нече пул болду? Канча бербей койдуңуз, ака? Сурашты. 27 миң сурады, сатылбай калды. Эркек торпок. Балан, каргыл буганы канча бербей койдуңар? 57геби? А, молодец. 57 миңге берилбей калды да бул. 57 миңге. Ошол жерде гала күчөп кетти, гала. Ажы кужук, ажы кужук деп коесуң. Канча болду, ака? О, берсең, кыйылбай бер дейт. Кыйылсаң, анда бербей эле кой дейт. Коркутуп коебуз керек болсо. Канча болду ошондо, ака? 42 миң болду ушу. 42 миң. Ушул эркек турпок. 42 миң сом болду. Дагы канча болду экен? Каерде эмне болду экен? Саат болду 9. Ö, канча болуп кетти, палван, бу? Билбейм сом болду. Бу канча болду, палван? Бул дагы ошо баа. Шем, канчадан болуп кетти булар эми? Булардын бааларын билбей калдык. Хан, токол канча болду, токол? 60 болду. 60 болду мына. 60 миңге ушундай токол алсаңар болот мына. 100 билбей калдым анын баасын. Эмне жерде 156 500 дейт мынаны. Ушунча болду го? 156 500 болду мына чекедегини. Көкүрөктү кара, көкүрөк жаныбар. 156 500. Ооба, саны канча калдыңыз, ооба? 78 миң болду. 78 миң болду. Мына бука мына жерде турат да, мына жерден чыгып аткан уйларды жыттап коет. Көрмөк бару, емак жок болду деп да. Торпоктор канчадан болду, ака? 35. 35тен болду ургачы. Кунажын тай торпоктор. Булар 100дөн болуп кетти булар, жылтырагандар. Золотой цвет дегилер. Болдабы? Каяка кетти булар? Базар Коргон. Базар Коргонго кетти да? Сейдугумдан келди. Сейдугумга кетти. Базар Коргон Сейдугумга кетти булар. Туугандар. 100 миңден тоголоктон болду. Үчүнчүсүн жүтүп атабыз. Оптумга 100дөн болду да булар. Бир аз ашык кемдер менен. 56 000 болду мына. Жашы менен чоң. Мына торпогу эркек. 56 000 сом. 56 000. 118 000 болду жаныбар. 118 000. Жаныбар. Данак го. Текерге 118 000 кескен да. Досум, канча болуп кетти бу? Сатылбай калдыбы? Сатылбай калды. Досум капа. Буларчы, ака? Булар дагы сатылбады. Бияка караңызчы, базар кандай болуп атат, ака? Базар бир айтыңызчы. Базар соода жок. Жок, соода жок. Аларман жок. Аларман жок. Кайра алып кетти. Алып келгенде кайра алып кетти, жол кире кетирип эле. Убакыт өткөрүп базарга бардымбы, бардым болду. 106 000 болду мына ушинтип. Суратпастан айтып келет ушу палбанга окшобой. 106 000 болду ушу. 106 000 сомго кетти мына ушу. Досум, канча болуп кетти бул? 87би? 87. 80 баласы менен, а? Туук уй. Орто жашта. Үчтүү туугандай. Номузосу 80 000. Эркек экен. Торпок эркек экен. Палбан, бу акбаш канча болду? Билбейм сом болду бу. Билбейм сом. 75 000ден болду. Бу экинчиси билет экен. Ал дагы 75 000, бул да 75 000. Экөө 150 болуптур. Торпоктор кандай болду, ака, торпоктор? Сатылбай калды торпоктор. Сатылбай калды. Мына сурайын дедим эле, эл аралап өтүп кетти. Ошондой, туугандар, алуучулар кызмат болсо кабарлап койсоңар 0550 35 37 37 колду көкүрөккө коюп кызматтабыз. Бир бизнес, чакан бизнестер болсо жаштар менен бөлүшөм, ушинтип пул тапсаңар болот деген варианттагы видеолор тартайлы деген сунуштар болсо, андай кызмат бекер, туугандар. Ушул номерге чалып жазып, ушундай бизнесим бар, ушуну реклама кылайлы бакот дегендер. Арзандап кетти, көрүп айтып атабыз, ака. Ошондой, туугандар. Андыктан тынч болгула, бар болгула. Салам алейкум барыңарга.